Милдет кылбаш керек, урматтуу бир тууган. Милдет кылган абдан жаман. Жакшылык кылдыңбы, дароо эсиңен чыгат деген сөз болот. Анын жоопкерчилиги кандай байдыкы? Анын жоопкерчилиги жараткандын мал мүлкүн өз ордуна туура пайдаланып, башкаларга жардам берүү болсо да, кудум байлыктын өз ээсиндей башкаларга жардам берсе, милдет кылып, өзүн жогору көрүү дартын жуктуруп алган. Бул акмакчылык ислам шарияты боюнча. Биз аны тегеректеп, жанагы ташпанар чынарга, чыракка тегеренгендей болуп тегеректеп алат байлардын баардыгын. Ал бергени милдет кылат, онт минт, онт минт деп. Мисалы үчүн, андай болбош керек. Кээ бир байларды билебиз, жакшы кылат, урматтуу бир тууганым, айылына, шаарына жакшылык кылат, жолдорду оңдоп берет, башка кылат, башка кылат. Бирок ошол айылга кожоюндук кылып, милдет кылып алганы бар да. Андай кылба. Сен бай болгон үчүн, ошол жака барып аксакал болуп, ошол шаарды башкарып, ошол жерде эле сен андай туруп, мынтип, сен сүйлө, сен сүйлөбө деп айткан, бул таптакыр туура эмес маселе. Кылсаң, кудай үчүн кыласың. Милдет кылган бир тыйын пайдасы жок, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн байсыңбы, кичик бол, жөнөкөй бол, жөнтөк бол. Анан сага каршы сүйлөп койгон, бир ката сөзүң таап, ошону душман кылып алып, элдин баарын аракка беракка кубалап, сен Сталин болуп кетпе. Репрессиянын кереги жок биякта. Ушундайлар болуп калды бизде. Анын бай кылып койгон кудайым бир жакшы сыпаты болгон үчүн, бирок байлыгын чыгарып алат да. Көп көрдүк ушундайларды. Өзүнүн айылына барсаң, эң падыша ошол. Ал төргө туруш керек, ал урматталыш керек, ал тойго чакырылыш керек, ага каршы бирөө сүйлөбөш керек. Кокуй сүйлөсө эле балээ калат, анткени бул ага жардам берип атпайбы. Мына ушул ошол жанагы тозокко түшө тургандын эң төрдөгүсү мына ушул болот.